Менин атым Нураков Адил мырза. Мен 17 жаштамын. 8 жашыман бери комуз ойнойм. Дагы эле ойноп келе жатам. Чоң атамдан, ата-энемен, мен чоң атам Нурак Абдырахманов, анан ата-энем да сен да комуз чертип көр деген, комузма башынан эле абдан жагып калган. Ошондон кийин комузга барып, катышып жүрөм. Комуз черткенди жалгыз черткенди жакшы көрөм. Жалгызда тынч болот, ыргаттанып, 2-3 саат отуруп ойногон аябай сонун. Комузду таштап салгым келип, ушундай учурлар болду эле. Бир эле жолу. Ооба, үйрөнө албагандар көп болгон, бирок аларды жеңип, ойноп келатабыз дагы эле. Ушу комуздун артынан эмне, кандай жетишкендиктерге жетиштиңиз? Казакстандан биринчи орун алып келгенбиз. Мен мугалимим Чолпон Токтогуловна 2019-жылы алып келгенбиз. 2022-жылы өткөн Таңшы комуз конкурсунда биринчи орунга ээ болгом. Дагы башка көп конкурс, концерттер болгон. Негизи эле кыргыздын комузу канчалык баалуу деп ойлойсуң? Аябай баалуу. Мен чоңойгондо бир 10 жылдан кийин ушул комуз өнөрүн жаштардын ичинен аябай кеңейтким келет. Анткени комуз унутулбаш керек эч качан. Нурак Абдырахманов чоң атаң деп атасың да. Негизи чоң атаң менен бирге комуз чертип көрдүң беле? Жок, жетишпей калгам. Аны шакиртинен Чолпон Токтогуловнадан үйрөнүп атам азыр. Келечекте мен комуз мугалими деп өзүм айткым келип жатат. Анткени аябай жакшы убакыттар болот экен. Өзүңдүн кичинекей окуучуларың менен отуруп, сүйлөшүп, аларга комуз үйрөтүп, ошолор мага абдан жакты. Мугалимдикти көрүп калдым, аябай жакшы экен. Кыялыңда мисалы чоң атаңдын жетпей калган мүдөлөрү, максаттарын ишке ашырып бүтүрүп, кандай максаттар, ушул туурасында дагы маалыматың барбы? Чоң атамдын аябай көп жетишкендиктери болгон. Буюрса ошол деңгээлге да жетким келет. Андан ашкым да келет. Мен 3 бир тууганмын. Мен бир карындашым, анан бир иним бар. Алар 5-6 класста окуйт. Алар карындашым сүрөтчүлүккө аябай кызыгат. Үйдөн көп сүрөт тартып, анан сүрөт училищесине тапшыргым келет деп айтат. Иним болсо көбүнчө спортко машыгам дейт, гитара ойнойм дейт. Бирок ал комузда үйрөнөм деп айтып калды. Биринчи келгенде бүт эле окуучуларга кыйын болот экен. Мен да кичинекей кезимде үйрөнгөндө ноталарды жаттап, алардын кандай турат, кантип ойнош керек, канча санаш керек, ошолор кыйын болгон. Бирок 1 жылдан кийин баары эле көнүп кетет экен. Баары эле жакшы карап, окуп ойноп калат экен. 8 жашыңан бери комуз чертсең, учурда канча? 17-темин.
учурда 30дай. Бирок баарын санай элекмин. Кызыккан сабактарым кичинекей кезимден бери мага сүрөт сабагы жакчу. Андан кийинки черчение да жагып калды. Аябай жакшы сабактар экен. Жана физика сабагы аябай жардам берет экен. Комузду сен кайсыл жактан аласың мисалы? Кандай мисалы көбүнчө жыгачтан өрүктүн комузу деп болот, эмне менен жасалган комуз жакшы болот, бышык болот? Негизи мен атам комуз жасайт. Мен жашоомдо бир да жолу комуз сатып алган эмесмин. Атам эле жасап келет. Жасап келгенде алып ойной берчүмүн мен. Азыр дагы ошентип эле ойнойм. Атам негизи карагай, жаңгак, өрүктөн комуз жасайт. Эң бышык, эң жакшы, үнү да жакшы болгон комуздар өрүктөр. Бирок биз жаңы эле жаңгактан жасап баштадык. Алар дагы үнү өрүккө окшош болот экен. Бирок алар аябай жеңил, анан арзандыраак чыгат экен. Мына могул комуз, бул жаңгак. Түсү да башкача болот. Ооба. Сен мисалы атам комуз жасайт деп калдың да, атаңа жардам берип комуз жасашып көрдүң. Ооба, жасашып көргөм. Аябай кыйын экен, бирок тартып кетет экен ошол процесс. Аябай тартып кетет экен өзүнө. Жыгачты заготовкаларын жасап, алардын ичин оюп, комуздун чарасын жасап, мойнунун формасын келтирген. Аябай кыйын экен, бирок ата бабалардан келаткан өнөрдү үйрөнүп алыш керек. Кыйын болсо да. Жыгач ал немесинчи, кылынчы кылдарын биз заказ кылып алып келип атабыз. Анткени 2020-жылы карантинден кийин мондай кылдар, жибек жиптен кылдар келбей калган. Бизге Өзбекстандан келишкен. И булар атайын размерде болуш керек. Канча бир миллиметр деген. Ошону биз дагы көп заказ кылып, ар кайсы жактан азыр Россиядан алып калдык көбүнчө. Ушу жибек жиптерди. Бирок кичинекей балдарга кылдар көбүрөөк жетсин деп жилкадан таап берип коюшат. Алар көпкө чейин үзүлбөй, кирдебей жакшы турушат. Демек мисалы комузчу, анан комуз жасаган кишинин баласы катары комуз тандап алууда эмнесине көңүл буруш керек? Көңүл буруш керек. Эң биринчиден кайсы кишиге комуз алынып атат? Кимге? Окуучу болсо, 10 жашка чейин болсо, комуздун размерине караш керек. Комуз кичирээк болот, чарасы да ичкерээк болот. Мойну да кыскараак болот. Кичинекей балдарга ошондой комуздар аябай ыңгайлуу. Чоңураак уже конкурс, концертке чыккан 17 жаштагы балдар, кыздарга жөнөкөй размердеги комуздар алынат. И комуз канча көп чертилет. Анткени кээ бир комуздар жөн эле үйгө алынып калат. Алынып калып үйдө көп туруп, аз чертилет. Ошол комуздар дагы ошондой тандап алыш керек. Канча көп чертилет деп. Артисттер көбүнчө өрүк алышат, на заказ кылып, өзүнчө башкача колдордун размерин бияка келтирип, мойну узундугун да карап алышат. Биринчиден мен окуучу болсо, 12-15 жашка чейин жаңгактан комуз алмакмын. Көпкө чейин жетмек, и кылын дагы жилка таап бермекмин. Көпкө чейин чыдап, кирдебей жакшы кармап бермек. Кайсы гүлөрдү көрүп чертесиң, мисалы шаңдуугабы, же муңдуу гүлөргө жакынсың? Кайсы учурда көбүрөөк комуз черткиң келет, мисалы? Мен кичинекей кезимден бери муңдуу, жай, анан оор гүлөрдү черткенди жакшы көрөм. Анткени шаңдуу гүлөр кичинекей кезимде черткен аябай кыйын эле болчу. Колдун техникасы меники жетчү эмес, темпке жетишпей калчумун көп. Ошентип мен да көп жай гүлөрдү чертип, азырма эң жаккан гүлөрүм бул Атамурасы, анан Найман эне. Булар жай, муңдуу, сонун гүлөр. Үйдөн атам да көп чертип калат ушуларды. Укканда аябай жагат мага. Мен көп жалгыз отуруп алып черткенди жакшы көрөм. Мен могул жылы жайында ысык көлгө эмес, Соң көлгө барып жайлоого отуруп комуз чертким келип атат. Бүтүп элебиз мен бул жылы Соң көлгө барып, кымыз ичип, ошол жактан бир жумалай же 2 жумалай ошентип келет экенбиз. Мен комузду алып барам, ошол жактан акырын тынч отуруп алып жайлоодо чертким келип атат азырда.
чоң атаман комуз же башка өнөр үйрөнгөнгө жетишпей калдым. Бирок мен байкелерим, чоң атамдын балдары, ошолор мага көп нерсе үйрөтүп, атам дагы алда жаш кезинен бери чоң атам менен кошо жүрүп, комуз жасаганды үйрөнгөн. Азыр атаман эле үйрөнөм. Кичинекей кезимден бери байкелерим дагы жыгачты кантип оюп алыш керек, кантип жарыш керек, ошолорду да үйрөтүп келген мага. Мен чоң атам атактуу Нурак Абдрахманов болгондугу үчүн мен комузду бүт дүйнөгө көрсөтүп, Кыргызстандын музыкалык инструменттерин да чыгаргым келет.